Кимде ким Кудай жөнүндө терең түшүнүккө ээ болсо, Кудайдын тагдырына ыраазы болот. Маңдайыңа жазылынган нерсе, ал сөзсүз келет. Адамзаттын баардыгы чогулуп, сага аны бербей кое турган болсо, ал бере албайт, ал сөзсүз түрдө келет. А бирок маңдайыңа жазылмаган нерсе, башың ташка урсаң дагы, адамзаттын баардыгы кааласа дагы, анын сага келбестиги анык нерсе. Ошон үчүн Аллахтан тагдырды туура түшүнгөн, Кудайым көкүрөгүнө түшүнүктү салган адамдар Кудайдын тагдырына ыраазы болот. Ошон үчүн пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: Кудайым кайсы бир пендесине, кайсы бир инсанга жакшылык, оомат каалай турган болсо, динде аны факих кылып коет, динди туура түшүнөт, диндин аки-чүкүсүн баамдап билет, ислам акыйдасы боюнча туура маалыматы бар деген адам. Урматтуу бир тууганым, мына ошол адам эч качан нааразы болбойт, Аллахтын тагдырына дайыма ыраазы болот. Эгер ошол адам аалым болбосо дагы, бирок Кудайдын мына ушул аятын биле турган болсо, ошол бул адамга жетиштүү.